Кимге шаар ичинде үнөмдүү мышык кайманаты менен таанылган Hyundai Avante үлгүсүндөгү унаа кызык болсо, ассалам алейкум, айымдар жана мырзалар! Чыгарылган жылы 2019-жылы, Корея өлкөсүнөн чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 1,6, бензин, алдыңкы эки дөңгөлөгү аракетте. Унаанын сырткы абалы өтө жакшы, 100% өз боегунда, коопсуздук башчалары атылбаган, чакырымы түрүлбөгөн, сууга чөкпөгөн. Кимге кызык болсо, ички абалдарын көргөзөбүз. Ички абалдарына келсек, ачкычсыз ачуу, сокур аянтчасы каралган, ичи булгардан, булгарлардын сапаты жакшы, айрылган тытылган жерлери жок. Жүрүү кутучасы өзү которот, сыналгысы, арткы көзөмөлү жакшы иштейт, баскыч менен оталдырсаңыздар болот, көп функционалдуу башкаргычы. 127 000 чакырым жүргөн, чакырымы түрүлбөгөн. Кимге ВИН сандары кызык болсо, көргөзөбүз, терип текшерип алсаңыздар болот. Алдыңкы орундуктарында жылыткычы каралган. Арткы абалына келсек, арткы абалдарда таза, тыкан, айрылган жерлери жок. Унаа алыскы сапарга даяр. Кимге Hyundai Avante'нин баасы кызык болсо, баасы 11 900 АКШ доллары, дагы соодалашуу жолдору болот. Баяндамага байланыш сандарын калтырабыз, байланыша бериңиздер. Унаа Борбор калаада.